Өлдү. Ай. Жолборсум, ай, жолборсуман айрылдым го. Өлүңдөрөн коштанын баласы да айтып барат да, энесине тигин күйөөсү өлдү десе, жан талашып жыргап күлүп отурат, ыйлабай деп. Эй, алкаш, мен сени ичпе, ичпе, бир күнү болсо, бир күнү ошо арак түбүңө жетет десем, болбой ичип алдың эле, рас болот. Эй, өлүңдү көрөйүн, арбактар ушул жерде учуп жүрөт дечи эле. Эй, каерде учуп жүрөсүң? Ушул жерде эле айланып жүрөсүң да. Эй, кандай, аман эсен өлүп алдыңбы? Ичпе дегем, э, кой, э, кой десем, болбойсуң. Жаш бала менен деле ичесиң, аялы менен деле ичесиң. Эй, өлүп калган алкаш, эй, комоктогу карыздардан кутулуп коюп туруп, анан өлсөң, өлүп каласың бия. Өмүр бою жакшылык көргөн жокмун го я. Же артыңда көмө турган балаң жок, бир жалгыз кызың бала ал дагы Россияда 5 жылдан бери жүрөт. Эй, өлсөң дагы эл көрбөй турган мындай талаада өлсөң, барып сүйрөп барып туруп өзүм деле көмүп коет элем го. Азыр эжелериң келет да, тим эле мен сени алкаш кылып, мен сенин башыңды жуткансың, мына сен эле жуттуң, сен эле алкаш кылдың деп. Кой, эми эл келе электе кичине кыргыз болгондон кийин кыргыздын салтын кармап же кошок кошконду билбейм. Алкаш, өлүңдү көрөйүн, элиңди көрөйүн, сен белең. Кандайсыз, мам, жакшысызбы? Привет. Ден соолугуңуз, мам? Ай, нормально, өзүң кандай? Жакшы, мам, жакшы. Уктуңбу? Уктум, уктум, мам. Атаңды жоготтук. Ай, мам, атамды жоготкон эмне болду? Мен бир чемодан жоготуп келе жатам. Я. Мен жаңы эле аэропорттон учуп түшкөнмүн да, кыргыз элим сагынып, кандайсыңар, жакшысыңар деп, бир маалда карасам, бир чемодан жок, мам. Ичинде эмне бар эле? Мен сонун көйнөктөрүм жана 30 000 доллар бар болчу. Туура, туура, шкура. Эмне кылып атасың, мам? Айланайын, ал дагы эмне? Э, мода да, мода, мам. Модаң менен карайт. Ай, нормально кийчи, өлүңдү кетип калайын, мерген тургандай болуп. Бу жаңы эле алган болчумун да. 30 000 доллар дейсиңби? 30 000 доллар, мам. Ай, дура, мен сага канча айтам, канча айтам, э, могу банкка сал, банкка сал деп я. Ай, батпай атса, өлүп кетейин мен. Заявление жаздыңбы? Жаздым, двойной жаздым, мам. Ошол өлө ыйлап келе жатсам, алдыман встречный жанагы папамдын досу чыкты да: «Ай, кызым, ыйлаба, ыйлаба, атаң карыганда өлдү, атаңдыкы той», — деп атпайбы. Эй. Атамдыкы той болсо, мен кечинде кайсы көйнөктөрүмдү кийип алып бийлейм? Ай, мам. Ай, каяктагы той? Э, той деп атпайбы. Мына кыргыздын жаштары каяка барат? Азыр кыргыздын салтын, эй, жөн эле ал кыргыздын жакшы сөзү, жамандыктан кийин арты той болсун деп. Кайсы көйнөктөрүмдү кийип билем? Ал да кебетең эмне дейт, я, кебетең эмне дейт? Муну эмнече арыктап кеткенсиң, я? Ай, мам, мен диетага жатып алганмын да. Диета жок, тур, барып кийинип кел, менин көйнөктөрүмдү кийип ал да, шыйрак быйрагыңды жаап, жолук салын азыр. Блин, Кошо, мам. кошо. Мен сиздин көйнөктөрүңүзгө батпайм да, мам. Ай, батасың, батпайсың, кийип кел, азыр эл журтка уят болобуз, тур. Кошок дейсизби сиз? Ооба. И жана сиздин жанагы бир подружкаңыздын кызы бар го, мага бир номер берди. Эмне номер? Азыр завод ачылганбы же фирма кошокчу чыккан турбайбы? Фирма кошокчу? Кошокчу, мам. Эй, ал эмне кылат экен? Билбейм, жанагы ызы чуу создавать этет экен го. Ай, эл журттун астында абийирибизди жабат, чал. Чалайынбы? Ой, дуут. Да. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. А это фирма кошокчу? Да, это фирма кошокчу. А это кто? А это очень приятно. Алло. Да. Силер канчага кошуп бересиңер? Ким өлдү? Эме, ким эле, пахан, пахан өлдү, пахан. Ажап болуптур. Ажап болуптур дейт го. Эме, арты кайрылуу болсун деп атат. Баасы канча? Саатына 100 доллардан. Канча? Саатына 100 доллардан кошок кошобуз. 100 доллар дейт го, мам. 100 доллар? 100 доллар. Өчүр телефонду. Азыр, туруп туруңуз. Эй, мага 80 доллар бер, мен өзүм эле кошуп коеюн. Ай, мам, между прочим, ал дагы сиздин күйөөңүз болуп жатпайбы? Эмне болуп туруп болуп жатса? Эмне кылабыз? Бирөөгө 100 доллар не жалко, мага 80 доллар, сүйлөшкөндү да билбейсиң. Эми өзүңүз Эй. сүйлөшүңүз. 100 доллар. Да. Ой, 100 доллар дейм да. Ай, кошокчу. Угуп атам. Биз той берген жокпуз, айланайын, мен биякта чалымды жоготуп атам, эми жамандык болуп атат, айланайын, эми жамандык ар кимдин башына келбесин, кичине түшүп кой эми. Эжеке, түшүнүп атам, биздин дагы жумушубуз болушу 100 доллар, андан ками жок. Табым жок. Андан ками жок. А, ками жок, оштуксуңбу? Ооба. Үкө, жакшына бол, жетим түшүү. Жок, эже, түшө албаймын, болушу 100 доллар. Түшпөсөң, чыгып ал, адрести жаз. Кыргыз Республикасы, Ысык Көл областы, город Талас, улица Манас, дом номер 8. Менин кызым былчыйган семиз. Ай, мам, эмне деп атасыз? Баш айланып, Ысык Көлгө барып айланып. Алыстан мен көңүлдүү келсем, муздак бир кабар угуздуң неге? Кантемин мен, кантемин, кантем? Бор таш ажал, таш борсуң неге, таш борсуң неге? Саламатсыздарбы? Ай, саламатчылык. Бул фирма кошокчубу? Ооба, мен фирмадан келдим. Сенин паханың өлдү беле? Ооба. Маханың да өлүп Ай. калбасын. Жок, мама, мама, туруңуз, мама, фирма кошокчу келди, кошокчу. Дадаң өлдү дегенден, ой, дадаң өлдү. Короздордун ичинен, о, дакан өлдү. Эй! Эй, эмнеден эле былжырап атасың, эй? Эй, кыргызча кошпойсуңбу? Эмне, мен кыргызча кошпой, англисче кошуп атамбы? Эй, бизде Таласта дакаң бакаңды түшүнбөйт, кыргызча кош нормально. Дакан корозго түшүнбөсөңөр, түшүнүп алгыла. Дакан короз деген мындай дерзкий корозторду айтат. Эй, биздин короз лох эле болчу. Кошпойсуңарбы? Кош давай. Андай корозтор жожо короз деп коет. 100 доллар алып атасың нормально. Мейлем, нормальныйдан кошуп берейинчи. Керилип кетмен, чапчы элең, жаным, күндө сен акча тапчы элең, чалым. Акча тапканын көрүп же кетмен кармаганын көрдүң беле? Я кетмен кармап көргөн эмес, өмүрүндө акча таап көргөн эмес, я. Акча тапчы эле деп, акчанын баарын бухать этчи, алда акча салчу, ал ишчи. Эмне тапкан акчасын сага апарып берчү эле, я. Ошол жакта бир таанышым бар дечү эле. Эмне эле акча таптым эле, нормально кошушум кетпей. Өлүмдү көрөйүн, күйөө учудан кутулам деп эле өлүп калган. Ай, энең айтып кой, мага эмне анчалык кыйкырат? Менин эмне, силерден башка жумушум жок бекен? Любой жака кетип калам азыр. Ай, мам, эмне эле урушуп атасыз? Между прочим, мунун деле жумушу да. Эртең сиз өлүп калсаңыз, ким кошот? Апай, мен Эмне? Эчтеке. Эмне, сиз да өлөсүзбү? Качан? Ай, чоң кыз, на всякий случай списокко жазылып кой, ошондо вовремя бошобой калбайм. Эй! Бирөөнүн өлгөнүн тилегенче, өзүң ордуна өмүр көр тилегиле. Ажал жаш карыга карабайт. Эртең экөөң өлүп калсаңар, кошок кошконду билбесем да, башыңарга отуруп туруп реп окуп коем, эй. Өлүм көрөйүн, жалпак көлү, бети башың талпак көлү, бети башың жуубайсың, эркек бала туубайсың. Е! Ай, таанышып албайлыбы, ай. Мага жактык, ай. Менин атым Марапат. Очень приятно. Сеникичи? Карапат. Мен айылдагылар Катя деп коет. Ай, мам, эме, мен аэропортко кете берейинчи. Мен акчамды сагындым, 30 000 долларды мен алып келе калайынчы. Мен бат эле келем. Ай, каяка, каяка, азыр кийинип кел, ай, кошок кошобуз. Өлүңдү көрөйүн, албарстын апасына желме болсун, жегезиндей болгон. Кетип атканын кара, сак саламдап. Эмне, кызыңыз ооруп атабы? Ой, оорубай эле, ушу кебетеси менен оорумак беле. Анан эмне, жакшы сүйлөй албай калыптыр го. Ой. Ай, мам, эле дейт. Ай, Россияга баргандар эле ушинтип калат эмеспи? Россияга барып, Россияда орусча үйлөнүп аткандагысы да. Ай, сен эми жаңы эле айтпадыңбы? Эркек өлсө кайгы жок деп. Эми сен өлгөн жеткен жерде жүрөсүң эми. Анан жумушуң уш экен. Мындай кыздын чырагы 40 деп коет эмеспи? Көздүн болчок жерде жатпайт Ой. депчи. Туура, ошо айтылган кыздын чырагы 40 деген аябай туура. Азыр канчанын чырагың өчтү? Экөө эле. Ой, мындай чынын эле айта бер дем. Билип койдуңбу? Төртөө. Молодец, экөөбүз сыбар экенбиз. Ай, эми сен мындай кыл. Эми сен ушундай жакта жүрөт экенсиң, аялы өлүп калган, нормальный ишке жараган, ичпеген, үйү бар, баласы үйлөнгөн нормальный эркек барбы? Эмне кыласың? Тием. Чалгабы? Элестет эми, сен чалга тиесиңби? Эмне болупту? Илгери таш ыргыздан кыздын башына тиет дечү эмес беле? Азыр таш ыргызсаң, эркектин башына тиет. Азыр эптеп эрге тие албай жүргөн эркектер жаман көп. Сенин үй жайың, акчаң, машинең, башка жумушуң болсо, булар акырын эле өздөрү тийип алат азыр. 60 болуп тийип алабы? 40 жаштан өйдөгүнү айтпайбыз, мына 30 жаштан ылдыйкылар тиет. 60 болуп туруп тийип алабы? Алла Пугачева. А мына бойдогун эле тие андан көрө. Кой анан, ай, тийбейм, ай, рахмат. Ай, сен эмне, ушинтип эле кошоктун ар бир ырдын башын, ай, бирөө келет. Анан айын, анан айын. Эмне ырдап атасың? Ушундай жаңы кошок чыккан. Анан айын, аттадыңбы тиги жактын босогосун, чалың эстеп көңүлүң бошобосун, күйөөң өлсө бойдок чалдар жаман көп, анан айын, анан айын. Ай, бирөө келди. Тамаша. Жаман артистсиң го. Кайын эжемдер келаткан. Турган жериңен бакырасың го. Сен тээ Оштон бери ушу Таласка келип кошок кошосуң. Ой, Талас юрунда, биз деген Россияга чейин барып кошок кошуп келе атабыз. Кой. Ооба, любой жактан заказ чыкса, барып кошуп келебиз. Эмне? Да, угуп атам. Да, это фирма кошокчу. А это кто? Кто? Депутат? Депутат ака, кандайсың? Ким өлдү? Арты кайырлуу болсун, келинчек өтүп кетиптир. А саатына 300 долларга кошобуз. Биз деген азыр мындай заманбап кошок кошобуз, мостикке туруп, шпагатка отуруп туруп, сальто таштап коебуз. А шпагат болбой калды. Бар, бар. Макул. А эмне болду? Жанагы морозильникке тыгып салган окорочка деп эле. Ай, куттуктайм. Эмне? Барган жериңен бак айтсын. Эмне болду, айлана? Ай, тиги депутат деген келинчегим өлдү, бир айга жетпей үйлөнүшүм керек дейт. Күйөөсү өлгөнүнө бир ай болгондо кемпирлерге ишенбейм дейт. Кечээ же бүгүн күйөөсү өлгөн кемпирлер болсо алам дейт. Кечээ же бүгүн күйөөсү өлгөн кемпир болсо тааныштыр, алам дейт. Мен айтпайсызбы? Айттым. Алам дейт, көрөм дейт. Ай, Карапат, эмне болду жана морозильникке тыгылган окорочканын подружкасындай болуп? Ай, Карапат, силерге келип кошок кошконума мынакей бир саат болуптур. Мен деген азыр барайын дагы, мен тетиги депутаттыкына барып кошок кошуп, акчам ала калайын. Эгерде кааласаң, мени менен жүр. Жумушка аласыңбы? Жумушка алам. Давай. Менин жаныма барып туруп кошок кошосуң. Канча сом бересиң? 150 доллар берем. Давай. Барасың? Только кыркашынан кийин барайын, күйөөм өлгөн 2 саат болду. Ой, өлүңдү көрөйүн, тирүүсүндө түлкүчө да сыйлабай, өлгөндөн кийин арыстаным деп ыйлабай эле койчу. Тим эле тирүүндө кыйратып койгон сен өлгөндөн кийин. Бас, барсаң азыр бар. Барбасаң, меж деле гана прочим, азыр кемпирлер толуп турат, күйөөбү жок кемпирлер. Мен өзүмдүн деле күйөөм жок. Ай, басайын. Барасыңбы? Барам. Жүр андан көрө, кеттик аша. Ошол жака барып тур. Мейли.